Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 апрель 2024 жыл. Туугандар, мен сиздерге Западныйдан сатыла турган үч бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонттору өтө сонун болуп жасалган экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, баасы дагы жакшы баага коюлду. Сатылуучу үч комнаталуу квартирабыз мына ушул беш кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо Кулатов 11, 105-сериядагы дом. Туугандар, мынакей домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири. Бул тарапта детский площадкасы бар экен, анан бул тарапта мына ушундай парковочный местолору дагы бар, кеңири. Эң негизгиси, домдун алды жашылдандырылган, жапжашыл болуп көрүнүп турат. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, туугандар, бул жерге келиш үчүн сиздер Западныйдын круговойунан машина базарды көздөй 200 метр түз жүрөсүздөр дагы, жолдун сол тарабында жайгашкан Айкөл Манас деген чоң кафе, чайкананы көрөсүздөр. Ошол чайкананын жанындагы көчөгө кирип, бул жака бир болжол менен 250 метр түз жүрүп келсеңиздер, ушул домдун алдына келип каласыздар, туугандар. Анан домдун алдында мына ушундай прожекторлор дагы бар, кечиндеси жанып, сонун болуп көрүнүп калат экен. Дагы бир ориентировка, туугандар: ушул домдун артына өтө турган болсоңуздар, Западныйдагы Алтыбаев аталышындагы мектеп дагы бар, ошол мектептин эле алдында болуп калат сатылуучу квартирабыз. Туугандар, үчүнчү подъездде, экинчи кабатта мына ушул квартира сатыкка коюлду. Туугандар, экинчи кабатка көтөрүлөсүздөр. Подъезддерин көрүп атасыздар, таза, сонун экен, подъезддерине сөз жок. Сатылуучу квартирабыз экинчи кабатта жайгашкан. Өзүңүздөр билесиздер, экинчи, үчүнчү кабаттар мындай ходовой болот, ошону дагы эске алып коюңуздар. Маалымат алып берем, баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле, өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Үч бөлмөлүү квартира, сквозной, эки тараптан күн тийип турат, эки тараптан шамал жүгүрүп турат. Туугандар, ремонтторуна сөз жок, келип эле жашай бересиздер. Жалпы аянты болсо 67 квадрат метр. Киргениңиздерде сол тарапта мына ушундай размерине ылайыкталынып бир шкафчик дагы жасалган. Жалпы аянтын айттык, 67 квадрат метр. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде баардыгы бар экен, баардыгы центральный. Мынакей, мисалы, бул биринчи бөлмөсү, зал, асты ламинат, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной, лампа, люстра, бүт баардыгы орнотулган. Ремонтторуна сөз жок, туугандар, келип эле жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Жалпы аянтын айттык, условияларын дагы айттык. Отоплениянын батарейкалары киргизилген ар бир бөлмөгө. Анан бул тарапта биринчи балкону. Туугандар, мынакей ремонтторун көрүп атасыздар, өтө сонун экен, мындай макташтын кереги жок. Анан утепление дагы болгон экен. Балконду жакшылап утепление кылганмын, ушуну жакшылап айтып кой деп атат ээси. Айнек терезелер пластик. Бул жактан, туугандар, домдун алды көрүнүп калат мына ушундай. Документ маселесине келе турган болсок, туугандар, документтери так, тех паспорту бар. Баарыңыздарга эле кызык болот, ушундай сонун квартираны эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде үй ээси айтып атат, башка шаарга көчүп кетип атат экен, ошол себептен сатыкка коюптур. Так, квартирага бул тараптан киресиздер, биринчи бөлмөсүн көргөзүп бердим. Анан бул экинчи бөлмөсү, спальный. Сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар, келишим түрдө экен, ал жагын келип ээси менен түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Мына ушундай, туугандар. Спальныйдын бул тарапта өзүнүн размерине ылайыкталынып жасалган ушундай сонун аппак шкафчиги дагы бар экен. Мынакей, бөлмөлөрү кеңири кенен, потолоктору бийик, жарык бергич мына ушундай сонун люстралар дагы орнотулган, занавескалар тагылган. Бул болсо дагы бир балдардын уктоочу бөлмөсү экен. Мынакей, отоплениянын батарейкалары киргизилген. Анан бул тарапта дагы өзүнүн размерине ылайыкталган шкафчиги бар, бүт баардыгы идеально, туугандар. Анан бул жагы экинчи балкону. Балкону дагы, эки балкону тең жакшы ремонт болгон, асты ламинат, мына ушундай утепление болгон экен. Анан бул жерден домдун арты, жанагы Западныйдагы Алтыбаев мектеби дагы көрүнүп турат. Мектептин эле жанында жашап калат экенсиздер, туугандар, колдон чыгарбаңыздар бул квартираны. Западныйды билесиздер, азыркы учурда сонун райондордун бири болуп калды, эмне керек болсо бүт баардыгы жакын. Анан бул тарапта санузели, асты теплый пол, мынакей ванна, Аристон, күзгү, сушилка, бүт баардыгы бар экен, вытяжкасы дагы иштеп атат. Анан байкап атасыздарбы, өйдө тарабында дагы мына ушундай полочкалар бар экен. Бул тарапта дагы полочкалар бар, туугандар, керектүү нерселериңиздерди ошол өйдө тарапка коюп койсоңуздар болот. Анан кладовкасы дагы бар, туугандар. Мисалы, бул квартиранын керек болсо балкону, мына ушундай кладовкалары дагы ремонттору жакшы болуп жасалган, асты ламинат, дубалдарын обой кылган, ушундай кийим илгичтер бар экен. Ушундай, туугандар. Кечээ жакында эле ремонт болду дейт. Келип эле сонун ремонт болгон квартирада, кудай буюрса, жашап каласыздар, туугандар. Анан бул жагы кухнясы, мынакей, кеңири. Анан мына ушундай жаңы, апапакай болгон кухонный эмерек кечээ жакында эле алынган, сиздерге калтырылат. Турецкий газ дагы алганмын дейт, вытяжкасы дагы бар экен, холодильник, отопление, батарейкалары, бүт баардыгы бар. Мына ушундай сонун экен, туугандар. Потолокторун дагы көрүп атасыздар, пластик. Канча болду дедиңиз, эже, ремонт болгонуна? Ноябрда ремонт кылып. Бир 3-4 ай болуптур, 3-4 ай болуптур, туугандар, болгону. Мынакей, бул жагы ажатканасы. Анан бул тарапта кухнянын өзүнүн отдельный аристону ушул жака коюлган. Жылуу сууда идиш жуйсуздар, туугандар. Вытяжкасы дагы иштеп атат. Мынакей, жылтырап, сонун көрүнөт экен. Так, колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Документтери так, шартка байланыштуу гана сатыкка коюптур. Колдон келишинче маалымат алып бердим, туугандар. Сквозной квартира, эки тараптан күн тийип турат, эки тараптан шамал жүгүрүп турат. Эми баасын айтайын, туугандар. Баасы болсо 70 000 долларга бааланды. Анан үй ээси айтып атат, эгерде реальный клиент болсо, жакшы кеми болот дейт. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун райондо жайгашкан үч бөлмөлүү четкий квартираны колдон чыгарбаңыздар.